Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Назгүл Коңурбаева жана мен сиздерге азыр менин тандоом видео сабагын өткөрүү үлгүсү менен бөлүшөм. Куттан күн балдар. Мен силер менен кайрадан эле менин тандоом сабагынан көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Биздин бүгүнкү сабак силер үчүн кызыктуу дагы, пайдалуу дагы болот деп ишенип турам. Анткени биз бүгүн эмгек рыногунда татыктуу жумуш табуу үчүн азыр кандай жөндөмдөргө ээ болуу керектиги жөнүндө сөз кылабыз. Биздин бүгүнкү темабыз санарип жөндөмдөр. Сабагыбызды эмгек базарына обзор салуу менен баштасак. McKinsey Consulting компаниясы 2030 жылга карата дүйнөдө автоматташтыруунун айынан 400 миллиондон 800 миллионго чейин киши жумушсуз калат деп божомолдойт. Бирок ошол эле маалда 2017 жылы жарык көргөн отчетунда McKinsey буга чейинки өндүрүш революцияларындагы бир канча профессияларды жок кылганы менен ордуна жаңы иш орундарын жаратканын белгилеп, жумуш баарына жетет. Бирок адамдардын кирешеси профессиянын жеткиликтүүлүк деңгээлинен көз каранды болот дейт. Башкача айтканда, тигил же бул кесипке иштейм дегендер канча көп болсо, ошол кесиптеги эмгек акы ошончо төмөн болот дегендик. Демек, жогорку билимдүү адамдын атаандаштык күчтүү болбогон уникалдуу профессияны тандап, ал аркылуу татыктуу айлык акы алуу мүмкүнчүлүгү жогору болот. Но, вы знаете, такое гипотеза и предположение было даже с появлением паровой машины. Бул машина ойлоп табылган. Электр жарыгы турмуш тиричиликте активдүү колдонула баштаган 20-чы жылдын башында деле эми адамдар жумушсуз калат деген божомолдор айтылган. Бирок ал өзгөрүүлөргө ылайыкташып, адам өз ордун жоготкон эмес. Албетте, айрым жумуш орундар жок болуп кеткен. Бирок алардын ордуна жаңы билим, жөндөмдөрдү талап кылган жаңы кесиптер пайда болуп, жогорку деңгээлдеги кирешени камсыз кылган. Мына азыр машинист оператор деген кесип жок да. Эч ким отуруп алып машинкада текст тербейт. Бирок бул машинист операторлордун ордуна көптөгөн жаңы кесиптер пайда болду да. Мисалы, социалдык медиа боюнча биз мындан 5-6 жыл мурун эле мындай кесипти уккан дагы эмеспиз да. Социальный медиа. Это продукт, которого элементарно 6 лет назад не было. И никто там ни в университетах, и нигде не готовил. Демек, азыр кесип тандоодо юрист, экономист деген сыяктуу салттуу кесиптерди карай бербей, рынокто жаңылыктардан кабар алып, замандын агымына жараша кесип тандоо зарыл. Айрыкча азыр санарип жөндөмдөргө суроо талап күч. Санарип жөндөмдөр деген эмне? Бул биздин күнүмдүк турмушубузда эле колдонуп жүргөн жөндөмдөр. Мисалы, сен телефонуңа сүрөт тартып, аны тазалап, кооздоп, анан социалдык тармактарга жүктөйсүң. Бул кадимки эле санарип жөндөм. Эгер сенин сүрөтүң көбүрөөк лайк алсын деп, аны жылдыруунун ар кандай алгоритмдерин колдоно билсең, демек сен SMM адиске керек болгон жөндөмдөргө ээсиң десек болот. SMM англис тилинде social media marketing деп чечмелилет. Тактап айтканда, бул социалдык тармактарда товар же кызматтарды жарнамалап жылдырган адис. Бул сатуулардын санын арттыруу үчүн керек. Азыр SMM адиссиз дээрлик бир дагы компаниянын иши жүрбөйт. Айтмакчы, SMM адис, IT-шник, ютубер, аниматор деген сөздөр силердин кулакка тааныш эле болуп жатса керек. Ооба, азырынча бизде бул кесиптерге жогорку окуу жайлар даярдабайт жана диплом бербейт. Демек, булардын эмнеси кесиптешиңер мүмкүн. Себеби биз жогорку же орто кесиптеги окуу жайда окуп, анан аны аяктаганын тастыктаган диплом берилсе гана ошону кесип деп түшүнүп калганбыз. Ошентсе да өтө төздүк менен өзгөрүп жаткан азыркы дүйнөдө улам жаңы кесиптер пайда болууда жана алардын баары үчүн 5 жыл окуунун кажети жок. Анын үстүнө азыр билимдерди такай жаңылап керек болсо, кесиптерди алмаштырып туруу керек болот. Вот согласно наше старшее поколение привыкло к тому, что со школьных лет их готовят к какой-то одной профессии, чем которым они будут заниматься там до выхода на пенсию. Биздин ата-энелердин мууну бир кесипти өмүр бою аркалаганга көнүп калышкан. Алган кесиби боюнча өмүр бою иштешкен. Керек болсо кээ бир адамдар бир эле жерде иштеп жүрүп пенсияга чыгышкан. Азыр болсо профессия бул тийиштүү бир жөндөм. Көндүмдөрдүн тобу. Кесип болсо такай өзгөрүп турат. Башкача айтканда, адам өмүрүндө 4-5 жолу кесип алмаштырышы мүмкүн. Кече ал журналист болсо, бүгүн блогер, а эртең SMM адис болуп калышы мүмкүн.
Демек, бир эле адам бирдей эле жөндөмдөрдү бир канча тармакта пайдаланууда. Азыр бир нерсени бат өздөштүрүп, бат ыңгайлашуу жөндөмү абдан актуалдуу. Биз мындан кылым мурун жашаган биздин бабаларга караганда айлана чөйрө менен 10 эсе көп баарлашып, байланыш түзөбүз. Бул маалымат доору. Мына ушул маалымат агымында башкы жана эң керектүү маалыматты таба билүү жөндөмү өтө зарыл. Ошондой эле ар кайсынын башын кармалай бербей, бир нерсеге көңүл кадап, фокус алганды билиш керек. Экинчиси, бул сынчыл ой жүгүртүү жөндөмү. Чын маалымат менен жалганды ажырата билүү маанилүү. Анан аналитика жана чыгармачылык. Адамдар чыгармачыл, креативдүү болушу керек. Менимче, бул биздин каныбызда бар. Өнөрпоздорубуз көп. Азыр керек болсо санарий акын деген термин пайда болду. Бул социалдык медиада кайсыл гана темада болбосун талкуу жүргүзгөн адамды ушинтип атап коюшат экен. Человек, который в виртуальном пространстве умеет импровизировать и свободно вести диалог в социальных сетях по какой-то теме. Балдар, байкасаңар, азыр баарыңар эле көрүп жүргөн Мадагаскар деген белгилүү мультфильмдин саундтреги кыргыздын улуттук музыкалык аспаптарында жаңырып жатат. Бул эски менен жаңынын, керек болсо бири-бири менен такыр дал келбеген агымдардын айкалышы. Муну эмнеге айтып жатам? Азыр дүйнө айкалышуулардан турат. Баш мээнин түзүлүшүн, нерв системалардын иштөөсүн беш колдой билген мыкты нейрохирург компьютердин тилин өздөштүрүп ала турган болсо, анда ал жасалма интеллект жаатында мыкты адис болот. Азыр талант бааланбай калды деп ата-энеңерден, ага эжелерден көп эле угуп калсаңар керек. Мен муну өтө жаңылыш ой деп айтат элем. Талант азыр чоң капитал, тактап айтканда акча. Мисалы, эгер сен сүрөттү мыкты тартсаң, анда сен өтө баалуу, барктуу адис болуласың. Бул үчүн болгону компьютердин тилин мыкты өздөштүрүп алуум керек жана албетте англис тилин. Сүрөттү мыкты тарткан кыздар балдар азыр ашып кетсе өздөрүн сүрөтчү, архитектор, дизайнер көрүшөт жана ушул багыттар боюнча университеттерден билим алгылары келет. А бирок сүрөт менен компьютердик билимди айкалыштыра турган болсо, бул чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет. Сүрөтчү балдар, кыздар жаңы технологияларды өздөштүрүп алса, анда бул графикалык дизайнер, анимация, интерьер дизайнер, иллюстратор өңдүү көптөгөн багыттар боюнча иштей алышат. Именно өзүңдүн баягы идея способностьң болушуң керек да. Бирөө сага идея келип, муну тартпай дегенде, ошону чыгарганды билишиң керек. Ойлоп чыгарганды, ойлоп тапканды билиш керек. То есть креативдүү болушуң керек да, ошол жакта өстүш керек биринчи. Тоже художка тапшырып кем жерде. Ал 2015 жылы академияны өткөн. Аштан бөлү сүрөтчү болуш деп келдим. Академиядан жүргөндө 5 курста анча-мынча Photoshop үйрөндүм. Досум Photoshop үйрөткөн да, негизи досум бар да, өзүнүн художник тоже CG-шник. Анан өзүм кийин 2 жылдан кийин 3 жыл мурун ошо 3D-ни өзүм өзүмчө үйрөнө баштадым да. Офисте комикстарды иштеп жүргөндө ошо жерден үйрөнгөм. Кечке чейин иштеп, анан кечке 6-6 чейин иштеп, 6-дан 12 чейин комикстерди, 3D-лерди үйрөнчүмүн да. Бул жерде деле художник болуш керек. Негизи компьютерде деле эч мындай кнопка жок. Мынтип басып койсоң эле там көп эле ошентип ойлойт мындай волшебный кнопка бар депчи, басып койсоң компьютер өзү жасап коет деп. Андай деле жок негизи. Компьютерде иштеш үчүн ага деле сүрөтчү болуш керек биринчи очередь, именно традиционный жагынанчы. То есть бул эми баягы широкий спектр да, каждый өзүнүн эмесин тандайт да. Бирөө аниматор болот, бирөө концепт дизайн деп коет, бирөө дагы бирдеме ошондой да. А көбүнчө сүрөт тарта албаган кишилер өзүнүн сферасын алат да. Баягы өзүнүн колунан келчү нерселерди кылат да, өзүнүн кызыккан нерсесин. Менин байкашымча көбүнчө баягы тартылбаган сүрөт тартылбаган художниктер 3D художниктер, робот, ушундай
техника, же өзүн колунан келген нерселерди коёт. Бирок эми ага деле прям профи болуп кетиги жок, академия бүтпөй эле кош керек, просто кишине тарткан нерсе керек, именно органика, же иллюстрация, ушундай киши аралашкан нерселерди жасайын десе, анда более кишине сүрөт тарткан нерсе керек да. Анатомияны билиш керек. Ошо. Бирок профи болуп кетиги жок да, мындай бир аз эле кишине, кишине способность. Башында үйрөнгөн жок болчу же эми последний 1 жылдан бери түшө баштады 3D принтер көбүнчө баягы оюнчук чыгарган производительдерден да. Баягы известный персонаждар, Marvel-овский персонаж, Супермен сыяктуучу. Же кинолордун бир известный персонаждарын берет, ошолорду баягы 3D печатка жасайсың да. Железный человектеги персонаж буга убакыт көп кетет, чересчур эле баягы детальный, чересчур эле майда мындай детальдар көп да. Уақыт где-то бір 2-3 жұма кетет болуш керек менің ойымшачы. Реализм да в основном ешқандай мындай авангард эчтеке жок да. Творческий сүрөттөрүм аз жок чынын айтсам көп деле. Аз көбүнчө заказдарды эле кылам да, продажага коем. Анан заказдарды эле да. Бир эле жумушум бар өлкөнүн темасында, ал ошо вирусун алып кеткен, интернеттен көрсөңө керек. Бул робот жарым жыл мурун жасаган бул жумушту негизи. Идея ошол жанагы японский эмелерди, анимелерди көрүп атып пайда болгон. Көбүнчө японский мультфильмдерде обязательно бир мындай японский фольклор бар экен да. Оюн боло, мультфильм боло, аниме боло. Призрак в доспехах деген особенно ошо жактагы Кишанын образы жагып анан мында ошо кыргызский фольклорду аралаштырып бир нерсе жасагым келди да. Заказдарды деле постоянно ала бербейм да мындайчы берген заказдардын баарына көбүнчө өзүмдүн идеяларым жанагындай киберпанк сайфай ушундай фэнтези стилиндеги персонаждарды ойлоп таап негизи богатый бир эме портфолио түзүш керек да мен казыр биринчи очередь может жакшы ошондо жакшы портфолио болгондо анан ошондо бир крупный бир проекттерге баягы кирип иштесең болот да. Технологиянын тилин билип, санарип жөндөмдөрдү өздөштүрүүнүн дагы бир артыкчылыгы чек аралардын жоктугу. Айылда туруп алып эле Американын базарына иштесе болот. Ооба, ооба, дал ушундой. Бул жомок эмес. Бул бүгүнкү күндүн чындыгы. IT өзүнө көп багыттарды камтыйт жана анын ичинен өзүңө ылайык келген, сени кызыктырган кесипти тандап ала аласың. Мисалы, баарыбыз эле кирип колдонуп жүргөн вебсайттарды. Айталы, ошол эле медиа сабак вебсайтынын ички логикасын жазган адамды бэкэнд иштеп чыгуучу дейт. Ал эми сайттын бизге көрүнгөн бетин жасалгалаган адис фронтэнд иштеп чыгуучу. Ал эми Lalafo сыяктуу мобилдик тиркемени болсо башка адис жасайт. Бул продуктларды тесттен өткөргөн адис дагы башка болот. Мындай долбоорлорду башкарган адамдарды болсо project manager дешет. Айтор IT деп айтылганы оңой угулганы менен ал өзүнө толгон токой багыттарды камтыйт. Бирок мунун баары келип эле санарип жөндөмдөр. Баса жана айылда отуруп алып эле Америкага иштесе болот деп сөз кылып калбадыкпы? Ошону бышыктап койсок. Кыргызстанда азыр жогорку технологиялар паркы деген бар. Ага резидент компаниялардын саны 100 жакындайт. Жана алар көрсөткөн кызматтардын 80% экспорт. Башкача айтканда, башка өлкөлөрдүн буйрутмасын аткарышат. А кыргыз иштеп чыгуучулардын же башкача айтканда программисттердин кызмат көрсөтүүлөрүн эң көп америкалык компаниялар сатып алат. Бул реалдуу. Азыркы учурда бул болуп жаткан факт. Анткени биздин компаниябыз азыр бир компания, то есть Pixoff компаниясы бир америкалык компаниянын проектисин толугу менен жасайбыз. Азыр ошол америкалык проекттин үстүндө бизде иштеген жумушчуларыбыз көлдө, айылда отуруп эле иштеп жатышат да күндөлүк күн сайын. Айырмасы жок, Баткенде болсун, көлдө болсун, Нарында болсун же Бишкек шаарында болсун. Үйдө отуруп эле ошол задачаларды алып, ошол нерсени кодун жазып, программасын жазып, кайтарып берсе эле ошол жетиштүү болот.
Айтмакчы, Эсен Баткенде туулуп өсүп, сер сыяктуу эле кадимки кыргыз мектептердин бирин бүтүргөн. Андан соң Америкага барып билим алып, ал жакта алдыңкы компанияларда иштеген. Эми болсо Кыргызстанга кайтып келип, түз эле Американын рыногу менен иштешүүдө. Эгер адам дитин койсо, IT'ни 6 айда так даана өздөштүрүп алат деп ишендирүүдө. Анткени мен акыркы 3 жылда ошол CyberTek деген компанияны жетектеп, чоң команда менен Кыргызстан Чикаго шаарында 400'гө жакын окуучуларды жумушка киргиздик. Биздин окууда, биздин окуу борборунда 6 айлык курс. Эми ал жерде ар кандай кызыктуу окуялар болот, чын айткандачы. Кээде 45'теги эжекелер келип калат. Кээде 18'деги жаш бала келип калат. Кээде 2-3 баласы барлар болот. Ушундай ар кандай сценарийлер бар да. Анан баарын суроо бирдей эле. Мен айтышник боло аламбы же азыр эле башынан таштап коёмбу дегенде айтчы. Эгер чындыгында аракетин жасап, ошол өзүн сынап, өзүн кыйнап, комфорт зонадан чыгып, айткан программаны жасаса, мен көрдүм. Жашы өткөндө деле, жашы деле, кызы деле, баласы деле бардыгы айтышник болуп, ийгиликтүү чоң компанияларга жумушка киргенин өз көзүм менен көрдүм да. Ошондуктан мен менден сурагандардын баарын айтам да. Сөзсүз түрдө өзүңдү сынап көр депчи. Анткени өзүңдү сынап көрүп, программасын жазып көрбөгөндөн кийин эч качан мындай сырттан туруп айтуу кыйын. Мен айтышник болом же болбойм депчи. Эми канчалык убакыт уткузушуңуз мүмкүн? Максимум 1 ай же 2 ай. Пусть 2 айын коротсун, лучше өзү көрсүн. Өтө өжөр, анан артына киргенден кийин ошол жумушту тыштабай тургандай бир адамда характер болуш керек да. Анткени бул IT деген өзгөчө жаңы баштагандар үчүн өтө мындай кызыксыз, анан зеригиштүү көрүнүшү мүмкүн да. Эгер зеригиш мындай бат эле тыштап салган характери болсо, муну бат эле биринчи 2-3 жума ичинде эле тыштап салышы мүмкүн. Балдар, бүгүн биз кесип тандоо сабагында дүйнөлүк эмгек базарына обзор салып, андагы жаңы кесиптердин айрымдары менен гана тааныш алдык. Жаңы кесиптер болсо күн санап толукталууда. Бир катар билимдер, жөндөмдөр эскирип, актуалдуулугун жоготуп колдонуудан чыгып калууда. Андыктан кесип тандоодо өтө дыкат мамиле кылып, салмактап чечим кабыл зарыл. Жана эң башкысы, бир гана сен өзүңө жаккан, өзүң сүйгөн кесип рахат, демек киреше алып келерин эстен чыгарба. Ийгилик.